Достор, барыңыздарга ассаламу алейкум. Бүгүнкү видеороликте биз трейдинг жөнүндө сүйлөшөбүз. Трейдинг жөнүндө кандай негизи туура башташ керек, вообще кандай ошибкаларды допускать этпеш керек. Ушул видеороликте достор мен көп мындай полезный нерсе айткым келип жатат. Трейдингде өзү негизи ушу баштап жатканда эмнелерге ошол опираться этиш керек да, эмнелерден түртүнүш керек. Ошол основаларды, эрежелерди ушул видеороликте угуп түшүнүп алсаңыздар болот, достор. Эң биринчиден, достор, биз сиздер менен трейдингде түшүнүшүбүз керекпиз. Трейдинг бул возможность, достор, бул инструмент, акча табуштун инструменти болот, достор, трейдинг да. Вот, айырмасы жок. Крипто трейдинг болобу, форекс трейдинг болобу, бинарный трейдинг болобу, баардык эле жерде трейдинг окшош эле болот, достор. Бул жакта деле базовыйлары форексте деле и криптода деле баардыгы бирдей эле иштейт, достор. Эң биринчиси трейдингде бул жерде психология, достор. Психологияны биз туура өзүбүз ушу ой жүгүртүшүбүз керекпиз да. Биякта баштап атканда сиздер түшүнүшүңүздөр керек. Бул жакта реальный акча тапсаңыздар болот экендиги эң биринчи важный правило. Бул жакта сомнение болбошу керек. Сомнение болбош керек, что бул лохотрон, бул чындык эмес, бул жакта акча таба албайсың деген психологияда өзүңөрдүн подсознанияңарда жок болушу керек. Эң биринчисинде силерде бул жакта возможно акча табышы мүмкүн болуш керек, достор. Бул жакта андай задний берген өзүңөрдүн мышлениеңарда болбошу керек вообще такыр. Если ким бирөө там силердин оюңарды бузуп атса, бирөө бир жактан айтып атса, там мисалы бул болбойт, бул жумуш анча эмес, бул кыйын, бул жакта слив болосуң, көп акча жоготосуң, бул баардык ой пикирлери силердин ой жүгүртүүңөрдү токтотот, достор. Силерди мындай айдап баратканда, машина айдап баратканда силерди кадимкидей ал мышлениялар, ал нерсе силерди реальный түрдө токтотот, достор. Возможно, силерге бул сезилбейт, но если таза ой менен келсеңер, бул жака торговляга отурсаңар, бул жакта силерде баардыгы окшошот, достор. Самое главное, бул жакта силердин стратегияңарды кадимкидей бул трейдинг, бул финансовый жактан силерди акча жактан акчаны башкарышты и дагы башка нерселерде силер бул жакта үйрөнсөңөр болот да. Вот, айткандагы эле трейдинг бул финансовый рынок, бул инструмент для заработка, достор. Да, бул жакта жеңил акчанын эң кыйын способ табышы да. Вот, трейдинг, форекс, инвестиция и так далее. Биринчи ушул нерсени айткым келип жатат. Далее биз азыр дальше улантып кетебиз. Азыр биздин видеобуздун башталышында, достор, видеого лайктан басып, жана биздин каналыбызга катталыңыздар. И обязательно, достор, если трейдинг сфера сиздерге кызыктуу болсо, үйрөнгүңүздөр келсе, кыргызча, орусча жана мотивация жана биздин сигналдарыбызга кошулуңуздар келсе, анда бул телеграм каналга катталышыңыздар керек, достор. Ссылка бул каналдыкы, телеграмдыкы описанияда болот, видеонун же болбосо комментариянын башында болот. Бул жакта бизде торговый соода статистикаларыбыз күн сайын торговля кылабыз. Күндүзү саат 3-тө жана кечинде саат 9-да бүт баардык информация, статистикаларыбызды и прямой эфирлерибизди ушул жактан алсаңыздар болот. Жана, достор, айткандагы эле 2 маал күндүзү саат 3-тө жана кечинде саат 9-да бизде телеграм VIP чатыбызда торговля болуп, совместно команда менен сигналдар менен торговля кылып зарабатывать этебиз. Если кызыктуу болсо, каналга катталып алыңыздар. Экинчиден, достор, трейдингти баштап атканда биз сиздер менен бул жакта постоянство кылышыбыз керекпиз. Постоянно усердие кылышыбыз керекпиз, үйрөнүп турушубуз керекпиз, торговля кылышыбыз керекпиз. И торговля кылып үйрөнүп атканда, достор, баардыгын эле ала бербегиле. Интернеттен башка бирөө айтты, ал жактан ала бербегиле информацияны. Кээ бир ситуацияларда үйрөнүп жатканда кээ бирлер ушунчалык көп кызыгышат дагы и ушунчалык көп үйрөнүп коюшат. Бул дагы зыян болуп калышы мүмкүн силерге, достор. Баардык жакшылык, жакшы нерсе аз-аздан болушу керек, достор. И менин каналымда менин стратегияларым, технический анализдеримди мен наперед анализировать этип түшүндүрүп беремин. Кыргызча, орусча кааласаңыздар, каналымда, ушул YouTube каналымда видеороликтер бар да, орусчасы жана кыргызчасы. И азыркы учурда бизде бул жакта марафон болуп атат да. Марафон мен $10 менен уже бул 40-чы видеоролик да. 40-й видеоролик, и уже почти что балансымды $30,000 чейин көтөрүп койдум да. И трейдингти баштап үйрөнүп атканда, достор, бул жакта силерге правила, эрежелерди аткарышыңыздар керек. Айткандагы эле бул жакта дисциплина керек, күн сайын бул упорство кылыш керек, күн сайын торговля кылыш керек. Команда менен болбосо дагы өзүңөр торговля кылсаңар болот да, но менин советим боюнча, если силер баштап аткан болсоңор эмиден да, өзүңөрчө баштабагыла, достор, өзүңөрчө ни в коем случае баштабагыла. Анткени бул финансовый рынок, көп нерсени биринчи үйрөнүп алыш керек и потом гана чоң сумма менен башташ керек да. Для начала бир $50, $60, $100 менен баштай берсеңер болот, достор. Бул трейдингте
дагы бир эреже трейдингде демо счет менен торговля кылбай эле коюш керек. Демо счет бул жөн эле мындайча айтканда убакытты текке кетирүү да, убакытты жөн эле впустую жоготуп атасыңар. Анткени трейдингде бул жакта реальный натыйжа да, опыт бул реальный счеттон келет достор. Реальный счетто бул жерде эмоция болот, эмоция, а демо счетто бул жакта силер жөн эле просто цифра менен эле ойноп аткан болосуңар да. Ошондуктан мен всегда кайталаймын, трейдингди баштап атканда всегда реальный счет менен үйрөнүшүңүздөр керек достор. Демо счеттон там бир стратегияны пробовать этип көрсөңөр болот. Мынакей мен азыр ушул каналымда стратегияларды көрсөтөмүн, торговляларымды. Ошол торговляларымды силер демо счеттон там бир күн пробовать этип көрсөңөр болот да, а потом уже ошол пробовать эткен нерсени реальный счет менен отрабатывать этиш керек. Количество плюсовых сделок менен чуркабагыла достор. Канчалык көп плюс кармасаңар, ошончо көп акча табам деп ойлобогула достор. Бул жакта математический расчет кылыш керек, акчаны башкарганды билиш керек. Мисалы, сделкаңар 1 плюс 1 минус 1 плюс 1 минус боло берсе деле, силердин сделкаңар мисалы 5 сделка плюс 5 сделка минус болсо деле, силер бул жакта акча таап кетсеңер болот да. Вот, и буну да силер түшүнүшүңөр керек. Бул жакта мындай 100% анализди үйрөнө албайсыңар достор. 100% анализ стратегия жок достор. Бардык анализ, даже элементарный скальпинг же болбосо от уровня торговля кылсаңар, ошол стратегиялар постоянно эле иштей берет достор. Башка стратегиялар, индикаторлор, робот, бот деген нерселер алар иштебейт достор. Бардык эле стратегиялар иштейт. Ошондуктан бул жакта сиздер эң биринчиден өзүңүздөрдү контролировать эткенди билишиңер керек достор. И также если бул нерсени уже түшүнүп калгандан кийин, да, бул уже кийинки правила, кичине түшүнүп калгандан кийин силер бул жакта чоңураак сумма менен баштап өзүңөрдү көндүрүшүңөр керек да. Если чоңураак акча тапкыңар келсе, трейдингде бул жакта тоже риск керек да. Риск жок болсо, силер бул жакта акча таба албайсыңар, көп акча да. Мисалы, силер азыр аз сумма менен $50 менен баштай берсеңер, постоянно эле $50 менен торговля кыла берсеңер, анда силер бул жакта чоң акча да таба албайсыңар, и плюс еще и жөн эле өзүңөрдү кыйнай бересиңер да. Жөн эле же плюска кетпейсиңер, же минуска кетпейсиңер, же кайра плюска кетип, кайра минуска кетип, ушинтип эле бир жерде эле ушинтип эле темселеп эле жүрө бересиңер да. Ошондуктан мен всегда айтамын, рисковать эткиле. Мен каналымда менин подписчиктерим уже 1 ай 2 ай торговля кылып калгандан кийин мен всегда аларга айтамын, рисковать эткиле. Чоң акча тапкыңар келип атабы, рисковать этиш керек. Чоң акча менен деле өзүңөрдү көндүрүшүңөр керек. Если силер мисалы 1 айдын ичинде $1000 $1,500-2,000 тапкыңар келсе, ошол $1000 инвестиция кылып, ошол акырындык менен торговля кылганды өзүңөрдү көндүрүшүңөр керек деп всегда түшүндүрүп айтамын да. Возможно, мен трейдингде торговля кылып атканда кээ бир ситуацияларда мен туура эмес анализ кылып коюшум мүмкүн да. Вот, но ал нерсени силер көп өзүңөргө мээңерге ала бербегиле да. Анткени мен трейдингде уже көп жылдан бери торговля кыламын, и мен кээ бир моменттерде рисковать этемин да. Рисковать этемин, и ошол за счет риска достор мен ошончо каражат аламын да, ошончо акча аламын да сделкаман. И силер дагы кээ бир ситуацияларда анализиңерден туура эмес кылып эле рисковать этип сделка ачасыңар. Бул бардыгыңарда эле бардыгыбыз эле адамда болот достор. Менде дагы болот. И менде дагы минусовой сделкалар болот. Менде дагы минусовой, и кээде даже слив дагы кылып коёмун достор. Бул ачык информация. Если силер башка жерден трейдерлерди көрүп атсаңар, то что ал жакта мындай слив болбой эле торговля кылып атканды көрүп атсаңар, ал жөн эле фейк достор. Мен өзүмдүн акчам менен реально бардык сделкаларымды, торговляларымды көрсөтөм. Если минус болсо, минус болуп калат. Бирок кээ бир ситуацияларда мен лимит коюп коёмун да. Если балансым $10,000 болсо, мен $8,000 чейин түшүрүп койсом, всё, мен автоматически торговлямды токтотом. Даже стримде дагы какой-то бир лимит коём, и лимитке ашып кетсе, всё, мен торговлямды токтотом, кийинки күнү келип уже ошол акчаны кайтарып аламын достор. Ушул бардык эрежелерди мен ушу каналда постоянно айтып келем да. Возможно, каждый эле видеороликтерде мен ушундай чыгара бербеймин да, информативный кылып, но стараюсь через каждый видеороликте же каждый видеороликтерде мен какой-то бир информация, важный обученияны бергенге аракеттенемин да. Вот, арасында видеороликтерде бардык ушул эрежелерди эмне кылыш керек, эмне кылбаш керек, ушулардын бардыгын частями кылып айтып түшүндүрөмүн достор. Ошондуктан внимательно көрүш керек. Даже стратегияны применять этип атканда, торговляны түшүнүп атканда, өзүңөрдүн демо счетуңарда дагы торговля кылып пробовать этишиңер керек. Кайра кайталап достор. Мен айткандарымды и мен көрсөтүп аткан уровеньдерди, стратегияларды дагы бир эле көрүп коюп эле түшүнүп коюп эмес. Бир стратегия жактыбы, ошол стратегияны кайра видеону башынан коюп до конца чейин көрүп, ошону өзүңөр демо счетуңарда пробовать этишиңер керек. Мен ушинтип үйрөнгөм мисалы. Каждый бир видеоролик чыкканда, да, мисалы трейдерлер, YouTube'да трейдерлер бар. Мен YouTube'дан көрөмүн, и ошол видеону кайра башынан которуп көрө берчүмүн да, и ошол стратегияны өзүмдө демо счетумда же реальный счетумда пробовать эте берчүмүн да. Вот, ошентип стратегияны үйрөнөсүңөр, и торговля кылганды да үйрөнөсүңөр достор.
Итак, азыр эмесе торговлябызга кайра переключать этебиз. Бизде бүгүн 40 видеоролик да, и азыр балансым 10 125 доллар да. Вот. Бүгүн бизде торговля болду, бизде просадка болду. Кстати, бүгүн VIP чатыбызда, точнее стримде да, стримде торговля кылып атып просадка болуп калды, и потом мен кайра биз Telegram группабызда разгон уюштурдук да, разгон кылдык. $1000 $10 000 чейин балансыбызды көтөрдүк. То есть сигналдар, как обычно эле обычный режиминде келет да, күндүзү саат 3-тө жана кечинде саат 9-да, и ушул эле сигналдар менен мен уже $1000 менен просто сумма сделкамды көп коюп эле $10 000 чейин көтөрүп алдым да. То есть рисковать эттим, достор. Каждый сигналдар бул жакта күн сайын кандай сигналдар келсе, ошондой эле результат менен келет, достор. Самое главное бул жерде риск да. Рисковать этсеңер, тоже акча тапсаңар болот. Валютная пара канадец швейцарский франк OTC'ден бул жерде бир сделка ачамын $200 2 мүнөткө продажага, достор. Бизде 15 секунддук таймфреймибизде бизде мынакей мурдакы уровенибизге келиптир да, мынакей. Бул жерде скальпинг, и ушул коридордун ичинде бизде графигибиз азыр жылып жатыптыр да. Биз үстүнкү сатуучулардын уровенинен биз азыр бул жакта сатып атабыз да, мынакей. Вот, и же болбосо астыдан покупкага ачсак болот бул жакта. Бул стратегия, достор, бардык жерде иштейт. Кааласаңыздар форексте ушундай ушул стратегия менен торговля кылууга, кааласаңар крипто трейдингде ушундай торговля кылууга, но бардык эле жерде бирдей эле болот, достор. Если силер бул трейдингден, мисалы именно биз азыр торговля кылып аткан трейдингден жакпай атса, анда крипто трейдингге барып көрүлө. То же самое болот, достор. Крипто трейдингде деле ал жакта тоже кыйын, достор. Ал жакта деле акча таап кетиш, да, сразу эле акча таап кетиш нереально. Бул жакта кичине упорство кылыш керек, и каждый день хотя бы 1-2 саат 1-2 маал торговля кылып развивать этиш керек, достор. Ошондо гана кийин 1 жылдын ичинде, да, 1 жыл бат эле өтүп кетет, өзүңөр билесиздер, 1 жылдын ичинде көп нерсени үйрөнүп алсаңар болот да. Итак, биздин сделкабызга азыр 50 секунд калды. 50 секунддун ичинде бизде азыр сделкабыздын жыйынтыгы чыгат да. Итак, кийинки уровенибиз бул жерде дагы үстүдө дагы бар экен, мынакей. Бир эмес, даже 2 уровень бар экен да. Давайте ушул уровеньди коюп алайлы. И бул жакта бизде азыр биринчи уровенибиз азыр туруштук бербей, биздики графигибиз азыр пробитие кылып дальше подъемго кетип атат, достор. Итак, давайте анда эмесе бул жактан биз 5 секундный таймфреймге которобуз и байкайбыз. Если дальше график үстүгө жыла турган болсо, анда биз уже бул валютный парабыздын анализибиз бузулат, достор. Но бизде көрүп тургандай деле 5 секунд калды, и биздин биринчи уровенибиз ложное пробитие кылып, и сделкабызды плюска жаап берди, достор. Отлично. Айтып кетмекчимин, бул жакта бизде мынакей уровень, и бул жакта бизде уровень туруштук берди. Бул жакта бизде графигибиз пробитие болду, но бул ложное пробитие болду, көрдүңүзбү? Бул жакта мондай пробитие кылды. Бир эмес, 1 жолу, 2 жолу, 3 жолу пробитие кылайын деди, но ложное пробитие болуп кайра график астыга түшүп кетти. Бул уровенибиз туруштук берди. Итак, кийинки валютная парага өтөбүз. Кийинки валютная пара евро швейцарский франк OTC. 2 мүнөткө бул жерде мен покупкага ачамын. Бир аз моментти кое бербейдим. Могу астыраак уровеньден ачыш керек эле. Давайте 1 мүнөткө ачайлы. 1 мүнөткө $200 бул жерден покупкага ачамын. Эмнеге бул жакта мен покупкага ачып атамын? Давайте анализ жүргүзөлү. Бул жакта бизде мынакей тренд нисходящий болуп келген. Далее бул жакта мынакей коридор. Далее бул жакта бизде коридордун ичинде бизде проторговка болгон, потом выход болду, астыга кетти. Далее снижение болуп, продолжение нисходящего тренда болуп уланды, потом резкий подъем болду. Подъем болуп бизде мынакей эң үстүнкү уровенибизге келип, бул уровенибиз, зеркальный уровень сопротивлениясы уже поддержка болуп калды. Биз именно ушу поддержкадан дальше на разворотко покупкага ачып атабыз, достор. Давайте байкайлы, бизде дагы 20 секунд. Давайте ушул жерге бир уровеньди коюп коелу, мынакей. И бул жерде көп жолу график түшкөн экен, да, и бул жактан азыр дагы график көтөрүлүшү мүмкүн да. Ошондуктан бул жакта мен покупкага ачып атамын. Так, сделкабызга 3 секунд, и сделкабыз минуска жабылып калды. Эч нерсе эмес, давайте дагы бир жолу сделкабызга 1 мүнөткө покупкага ачабыз. 1 мүнөтүбүз просто жетишпей калды деп ойлоп атамын. 2 мүнөткө ача берсек, возможно, сделкабыз плюска жабылмак. Азыр дагы деле биздин графигибиз бул уровенибизде турат, достор. Зеркальный уровень сопротивления. Итак, 3 секунд сделкабыздын жабылышына акыркы секундтар, и бул сделкабыз дагы минуска жабылып калды, достор. Уже биз көп суммага минус кирип кеттик да. Мынакей биз азыр экинчи уровенибизге келип, мынакей график кайтып атат. Эми болсо ушул экинчи уровеньден мен дагы бир жолу рисковать этип, мен сделкамды покупкага ачамын. Бул жерде мен уже 3 эмес, 6 сделка $200 покупкага ачамын, достор. Биринчи уровенибиз биздики туруштук берген жок. Мынакей бул уровень болчу. Бул уровеньде бизде туруштук бербей экинчи уровеньге чейин түштү.
и экинчи уровеньден биз бул жакта уже покупкага чыгып атабыз достор. Возможно, эң туура уровень ушул жерде болушу мүмкүн эле да, и биз ушул жерден ачышыбыз керек беле. Ошондуктан мен всегда айтамын видеороликте, биз идеальный точканы всегда биле албайбыз да, идеальный точкадан всегда ача албайбыз. Ошондуктан биз дагы бир жолу шанс беришибиз керекпиз да анализибизге, и анализибизге негизи башында эле биз анализ кылган болсок, ошол анализибизге до конца ишенишибиз керекпиз да. То есть бул сделкаңар минуска жабылып калып эле анан башка валютный парага өтө калып, ал жактан анализ кылып, ал жерде бир сделка ачып, ал жерде минуска жабылып калса, сразу башка сделка валютный парага өтсөңөр, анда адашып кетесиңер достор. Анда идеальный анализ кыла албайсыңар. Лучше бир валютный парадан толугу менен анализ кылып, байкап турсаңар, графикти уже сезип каласыңар да, кайсыл жерде көтөрүлөт, кайсыл жерде түшөт. Ошондо моментти кармап сделкаңарды ачып, бардык сделкаңарды кайтарып, и көбүрөөк сумма алып кетип калсаңар болот да. Мынакей. Болгону бир эле валютный парада азыр бизде видеоролик 23 мүнөт болуп атат, и 23 мүнөттүн ичинде плюс-минус балансымды 600-700 долларга чейин көтөрүп алдым достор. Ушундай видеороликтти көп узакка алып барбай достор. Сиздер менен эми кийинки видеороликте көрүшөбүз. Эгерде сиздер трейдингке кызыксаңыздар, Telegram каналга катталыңыздар достор. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, и эмки видеодо көрүшөбүз. Жана бүгүн бизде стрим болот достор. Стримге дагы кошулуңуздар. Сиздер менен мен Нурсултан, кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.